Өзүңүз айтып атасыз, маселе мурдараак көтөрүлгөн дейт. Ошондо сөзсүз эле маселе көтөрүлгөндө иштейсиздерби? Сиздерге жеткирбей айлык өтөшүн жасап коюшу бар беле? Жасап койсо болмок. Эми кандай чара колдоносуз? Эметилбей. Мына мен ошону айтып атам. Технадзор туп-туура кылган, туура кылган, кабыл албай калган. Бирок эмнеге эки жумуш кылбай эле ошо убагында эле туура кылып койсо болбойт? Анткени акча жетпей калыптыр. Күзүндө сунун эч ким берген жок. Күзүндө ошондо текшерип, эмдиги жылкы жазга даяр. Ошону айтып атам. Даярдайбыз. Мен айткан нерсеге жок деп тургайры, мен айтканды айтып атпаймынбы? Жок, эми мен боло турган ишти айтып атам да. Анан жөн эле азыр сууну беребиз, азыр текшеребиз, анан кийин бул жерди толтура алабыз дегенден мен алысмын да. Талап биздин эме көйгөйүбүз акимиятты келип базып алуу эмес, же акимдин орун басары сиздин ордуңуз талашуу, же айыл өкмөттүн ордун, же ошондой эле РУХ начальнигинин ордун талашуу алуу эмес. Телевидение келгенде эле алар иштеп эле бир айдын ичинде бүтүрүп коет деген эме жок да. Жылыш болуп атат. Эми ошону да айтып койгула да. Телевидение келгенден бери жылыш жок. Бериште. Элөкө тууганыңызбы? Жок, тууганым деле эмес. Мен өзүм Мисля коргодуңуз? Жок, коргогон жокмун эми. Сокол медиа буга чейин Чүй районуна караштуу Кызыл Аскер айылындагы суу топтоочу жайдын курулушу 5 жыл бою созулуп, бүтпөй жаткандыгын 2 бөлүк кылып көрсөткөнбүз. Анда биринчи бөлүктө Султан Ибраимов айыл өкмөтүнүн башчысын жумуш ордунан таба албай жоопсуз кеткен элек. Ал эми экинчи бөлүктө айыл өкмөт берген суроолорго жооп бере албай, ал тургай эл менен жолугуша тургандыгын билип туруп, ишке байланыштуу бир дагы кагазды жанына албагандыгы таң калтырды. Ошол эле учурда Чүй районунун акиминин орун басары бизди бул маселени көтөрүп жатканыбызга нааразы экендигин билдирди. Баса бул аким деги эле журналисттерди жактырбайт. Буга чейин Стоп беспредел редакциясынын журналисттери барганда имаратты айланып чуркап жөнөгөн. Айланып бир келдик. Ал эми бул абалда айыл өкмөткө адвокаттык кылып, коргоп гана тим болду. Орун басар бизге нааразы болуп калыптыр. Баягы жигиттерге дагы туура эмес сөздөрдү сүйлөп, силер эмнеге эсип келдиңер, эмнеге жаман көрсөтүп атасыңар, эмнеге калп айтып атасыңар деп. Азыр калпчын боюнча өзүн сурап көрөчү, эмнеге нааразы болуп атканы боюнча. Бизге башкача сүйлөдү эле. Туура ушул маселени угушсаңар жакшы болот эле, айтсаңар жакшы болот эле деген болчу. Азыр жумушторунда жок болот экен алда. Сизге бир суроом калды. Биздин съемка кылганыбызга нааразы болуп калыпсыз. Да, нааразы болдум. Анткени мен сиздерге сунуштадым эле, ушундай кылбай, баарын чоң. Кандай кылбай? Эми бир тараптуу тартпай. Бир тараптуу кандай? Бир тараптуу дегеним баягы тартылган маселелерде, мисалы кимдер жок болчу, ал жерде подрядчик жок болчу, өнүктүрүү областтык өнүктүрүү фондунун представительдери жок болчу, айыл өкмөт жок болуп калды. Сиздер ошонун негизинде бир тараптуу кылып чыгарып койсуңуз. Айыл өкмөт жумушунун ордунда жок болгону мен күнөө эмесмин. Ал күнү сиздер өзүңүз чалып албай койбодуңузбу? Мынакей айыл өкмөт Султан Ибраев атындагы айыл өкмөт башчысына келдик. Жанагы жогоруда БСР боюнча суроолор бар болчу. Жумуш ордунда жок. Айыл өкмөт келеби экен азыр? Чакыртып алдыңызбы? Бул жакта жүрдү беле? Жүргөн Токмокто жүрөт, тияктан кайрып келип школа түзгөн. Албай да өчүп болбоду. Жок, мен чалганда түшүндүрбөдүмбү? Ал жигит мага маалымат берген. Азыр ошол жакта суу тартыш болуп атканына байланыштуу мен аны ошол жака бар деп тапшырма бергенде ал ошол жакта жүрдү. Өзүңүз телефон чалдыңызбы? Чалдым, бирок ал тоонун ичинде болгондугуна байланыштуу ал байланыш. Анда ошентип айтпайт белеңиз. Мен бир жака жиберип койдум эле, тоого жибердим эле деп айтпайт. Ошол ал кийин айтты да, ал жөнүндө. Жок, сиз айтып атпайсыз, мен жибердим деп атпайсызбы? Мен да жибергем. Ошону ошол жакта болуп калды. Анан мынакей бүгүн өзүңүздөр көргөндөй мынакей мен баарын чакырып берейин деп саат 3кө сиз менен сүйлөшкөнбүз. 3тө баары тең келишти. 5 мүнөт калганда баары тең бул жерде болду. Маалыматтарын ошол сиз менен келген Кызыл Аскер жаштары баарын тең угушту. Бүт толук маалымат берилди. Айыл өкмөт бир дагы кагаз колуна албай туруп келиптир. Жок, айыл өкмөттө бар деди мынакей. Ал айтып атат, сизди андай кагаздарды алып келип айткан эми. Мен бияка деген чакырып туруп, ошон үчүн келдим. Ушул тема мына бизге акимдин орун басары айткан, болгон кагазын алып келип сага көрсөтөт. Мага айткан мисалы кагаздарын ала кел деп. Мен кагаздарды ала келсе ала келмекмин мен мисалы. Акимдин орун басары айткан эмеспи? Жок. Жок, мен ал жөнүндө деле айтпаптырмын, бирок жанагы областтан келген
өкүлдөрдө бүт кагаздары менен келген. Тилекке каршы биз дагы ошолордун жоопторун камерага тартпай калыптырбыз да, тартып алсак жакшы болмок экен. Алар толук маалымат берип кетишти да. Эгер силер саат ал маалыматтар айыл өкмөтү болуш керек да, бирок ошол ишти ал маалыматтар бар, дагы келем десеңиздер, дагы бир жолу уюштуруп, дагы бир ошол кагаздары менен канча акча бөлүнгөн экенин бүт баарын тең тартып алсаңыздар. Биз азыр айыл өкмөткө суроо бердик да, БСРден качан ишке киргизесиңер десек, так жооп бербей койду. Бул мындай болуп атат. Азыр мен бул жаштарга да түшүндүрүп айттым. Эгер азыр сууну кое бере турган болсок, азыр тартыш болуп атат. Чындыгында азыр сугат маселеси абдан орчундуу болгонуна байланыштуу суу тартыш болуп, азыр толтурганга мүмкүнчүлүк жок. Ушул ишти жаз алды менен эле айдоо себеби баштала элек деле кылса болот. Мен жана бул жумуш наразычылыгым 2022-жылы бүткөн экен да. жаштарга дагы наразычылыгым ошондо болуп атат да. Булар мага суу боюнча бир нече жолу келишкен. Суу Сиз жаштарга наразы болбоңуз. Сиз кол астында иштеген айыл өкмөткө наразы болуңуз. Эмнеге дейсизби? Маселени мага сиз уксаңыз, эми суроо бергенде эмне? Жаштарга мен наразы болом. Жок, эми сиз талашпай, мен аягына чейин айтып бүтөйүн, мен анан кийин бересиз да. Менин айтканым ошондо болуп атат да, булар буга чейин мага келген. Келип, бирок БСР жөнүндө сөз болгон эмес да. Биз ал жерге да барып чогулуш өткөнбүз. Бул маселени ошол чогулуштан көтөрүшкөн, чогулуштан ошол жерден жооп алышкан болчу. Айыл өкмөт дагы жооп берген. Анан ошол боюнча маселе эгер мурдараак көтөрүлгөндө, биз ошондон биринчи баштайт элек, албетте. Өзүңүз айтып атасыз, маселе мурдараак көтөрүлгөндө. Ошондо сөзсүз эле маселе көтөрүлгөндө иштейсиздерби? Жок, андай эмес. Биз буга чейин эле иштеп атканбыз. Азыр эки суроону катар менен коеюн. Бири бул биринчи суроо. Экинчи суроо. Сиз айтып атасыз, эгерде жаштар ошо эртерээк мага айтканда, муну көзөмөлгө алат элек деп атасыз. Айыл өкмөт анда эмне иштеп атат? Аны жумуштан алып коелу, өзүңүз жасабайсызбы, жетишет экенсизби? Жок, айыл өкмөт азыр сизге жооп берди го бул боюнча. Жооп бере албай койду. Өзүңүз айткандай, мунун баары тең жергиликтүү айыл өкмөттөр өздөрү иштешкен, ошолор заявка берген. Бул БСР негизи айыл өкмөттүн балансында турган БСР да. УОСта да эмес, башка чарбаларда эмес. Айыл өкмөттөн талап кылыш керек да. Жок, мен суроомо жооп ала албай калдым. Аны биз чындыгында мурдараак билгенде ошону сурайт элек да. Сиздерге жеткирбей айыл өкмөт ошону жасап койушу бар беле? Жасап койсо болмок. Эми кандай чара колдоносуз? Жок, чараны көрөлү. Бир айыл суусуз калды. Суусуз калды деп мен антип айтып айта албайм. Мен антип айта албайм. Суудан калган жок, анткени жанакындай мен айткандай которуштуруу жолу менен бүгүнкү күнгө чейин сугат иши жүрүп атат. Мейли. Айыл өкмөттүн иш аракетинен кемчилик көрө алдыңызбы? Айыл өкмөттүкү эми мен жанакы жообун укпай калдым. Биякта дагы чогулуш болуп, элдер менен болуп калдым. Мен кандай жооп бергенин аны мен азыр маалыматым жок экен да. Ошого жараша мен жооп берейин. Бирок сиз баары мисалы жаштарды угуп атасыз, буга чейин айыл өкмөттен деле сүйлөшкөнсүз, башка органдар бар менен сүйлөштүңүз, ошол жакта маселе эмне болуп атканын суурабы өткөн жумадан беричи. Анан өзүңүз деле баягы жетекчи катары мунуку туура эмес, ушул жерден ушул иштеп койсо болмок экен, бул жерде иштебей коюптур деп өзүңүз баа бериңиз ишиңизде. Мен карап көрөйүн деп, анын баарын тең азыр карап көрдүңүзбү? Сурап туруп карап көрөйүн азыр. Кандай деди, биз дагы эртең дагы жолугабыз. Мен ал жакта мамлекеттен дээрлик 2 жолу 10 миллионго жакын акча которулуптур. Эми анын акча жок болсо бир жөн. Сиздер дагы бир жолу айтып атам, сиздер кечигип калып, жанакы мен кечиккенге такалабаңыздар сиздер. Жок, эми алардын сиз мен айткыңыз келип, мен эмне айткым келип? Муну менен мен баягы сүйлөшкөн боюнча сиздин убагында келбегениңизде болуп атат. Мен убагында келсем эле БСР толук маалыматты ошондо жок, БСРде эмес. Толук маалыматты ошол Чүй областынын өнүктүрүү фондунан келген директору маалыматты берип кетти да. Момча алынган, момча сумма менен иш жүргөн. Биринчи транш менен эмне үчүн бүтпөй калганын, экинчи транш берилип, анан кандай иштер жүргөнүн баардыгын ал түшүндүрүп айтып берди да. Эми ал маалымат берип жана маселе жок. Мен анын айткан сөздөрүнүн баарын тең азыр мен сиздерге кайталап айта албайм. Түшүндүм, мен маалымдармын. Бирок сиз менин суроомду укпай туруп эле, азыр кесип туруп өзүңүздүн оюңузду айтып атасыз да. Менин суроом бөлөк. Айтыңыз. Мен кайталайын. 2 жолу баш аягы 10 миллионго жакын акча которулуптур. 2 жолу бириккенде. 10 миллионго жакын акча жок болсо бир жөн. Иш жүрүптүр. Болуптур. Бирок өткөн жылы эле 2022 жылы эле муну испытаниядан өткөрүп, текшерип, БСРде жумушка киргизип койгонго мүмкүндүк болмок экен. Аны айыл өкмөт өзү айтты.
Быйыл эмнеге кириспейсиңиздер десем, азыр суу тартыш болуп атат. Токтой албайбыз деп жатат да. Ошондо бул жерде ой жаралат да. Өткөн жылы эле боло турган жумушту жаз алды менен кылып койсо, азыркыдай ажиотаж да болмок эмес экен да. Эми сиз азыр мага дагы мындай мен жооп берейин. Ал жөнүндө деле айыл өкмөт жооп берди болуш керек. Ал экинчи буга чейин эмне үчүн сууну кое берген жоксуңар дегенге мен дагы сурадым. Сурасам айтты, башындагы жанагы коюлган бетонный огражденияларды өйдөлөтүш керек болуп калып, ошон үчүн кармап калдык. Сууну ошону кое берген жокпуз деп айтты, туурабы? Могу быйылкы жаздан баштап ошон үчүн ошону өйдө көтөрүп туруп, анан кое бердик. Кое берели дегенбиз деп, суроону ошондой жооп берди. Бул да бир кемчилик. Ошондой жооп берди. Бул дагы бир кемчилик. Эмнеге бир жумушта 2 жыл иштегенбиз? Анткени убагында эле так кылып койсок болмок деген сөз бар да. Убагында жана сиз дагы келбей калбадыңызбы? Тиги бул Жок, мен келбейм айырмасы жок бул жерде. Уксаңыз, Угуп атам. бул мындай болду да, жанагы сиз келбей калды дегениңиз, тиги технадзорду дагы чакырганбыз да. Технадзор келген. Технадзор кабыл албай коюптур, ошону өйдө кылгыла депчи. Ошондуктан эметилбей. Мына мен ошону айтып атам. Технадзор туп-туура кылган. Туура кылган, кабыл албай койгон. Бирок эмнеге эки жумуш кылбай эле убагында эле туура кылып койсо болбойт. Анткени акча жетпей калыптыр. Эме өскөнүнө байланыштуу, инфляция болгонуна байланыштуу акча жетпей калып, подрядчик дагы айтып берди. Ошонун себебинен биз токтоп калдык. Акчабыз жетпей калды. Биринчи берилген транш ушуга эле жетти депчи. Анан кийин экинчи берилген акча ошону менен мына толук бүттү. Ошо. Ошондо бул маселени кандай чечесиздер? Эми чечилген маселе экен, сиздер деле уктуңар. Мен ойлойм тиги жаштардан деле маалымат алдыңар го депчи. Бул маселе чечилди. Эми мынакей Кудай буйруса күзүндө могуреки биринчи могуреки сугаттар бүткөндөн кийин суу эгер мындан да көбүрөөк болчу болсо, сөзсүз түрдө кое беребиз. Ошондо быйылкы сезондон калдык. Быйыл сооктон сезондон калдык деп мен айта албайм, анткени кантип айтасың? Күчтүү деп жок, антип айтпайм. Эгерде азыр суу көтөрүлө турган болсо, дагы кое беребиз. Эгер жетишип калсак, азыр талашы биринчи сугатта болуп атат да, анткени мынакей буудай менен арпаны биринчи сугатын бүтө албай атабыз. Анын артынан технический культуралар уже сугатка даяр болуп калды. Бул кызылча, жүгөрү жана башка өсүмдүктөр. Аларды азыр биринчи сугатын өткөрүп албасак, бул өтө коркунучка алып келет да. Ошондуктан азырынча сууну кое бербей турабыз. Эгер ошолордун баары тең биринчи сугаты бүтүп, анан кийин суу кенен болуп калса, сөзсүз түрдө сууну кое берип, ОСР-ди иштетебиз. Болбой калса айла жок, кийинки жылы калды. Жок, айла жок эмес, эми мен ойлойм күзүндө. Жок, быйыл күзүндө суу кечим кереги жок. Күзүндө ошондо текшерип, эмдиги жылкы жазга ошону айтып атам. даярдайбыз. Мен айткан нерсеге эле жок деп тургайра, мен айтканды айтып атпаймынбы? Жок, эми мен боло турган ишти айтып атам да. Анан жөн эле азыр сууну беребиз, азыр текшеребиз, анан кийин БСРди толтура алабыз дегенден мен алысмын да. Туура. Тагыраагы эмки жылга буюрса даяр болобуз. Жок, мынакей азыр эгерде жана кайра эле ошондой болот да, эгер суу жетиштүү болсо, азыр деле кое беребиз. Анан эмесине карайбыз. Мүмкүн эми ал. Түшүнүктүү. Кошумчаңыз барбы? Кошумчам ошо эми жана эртерээк келип баарын тең мен сунуштагандай бир мындай бетме бет отуруп алып туруп маалыматты алсак абдан жакшы болмок да. Мынакей, кеч калгандын азабы ушул да. Эмнен? Кеч негизи элечи. Кайсында? Ар бир жумуштун кечиккенин азабы ушул да. Жок, эми Сиз айтып атпайсызбы, эмне десеңиз? Сиз мен айтып атпайсыз, сен кечиктиң, ошол үчүн толук маалымат болбой калдың деп айтып атпайсызбы? Деп айтып атасызбы? Ошол сыяктуу эле. Сиздин айыл өкмөттүн иштебегенинен улам. Убагында реакция кылып, убагында бардык тийиштүү жактарга менен иштешпегенден улам, эл менен иштешпегенден улам, ошол курулушту бөлүнгөн акчаны убагында тез колдонбогондорунан улам. Бул эми сиздин оюңуз, менин оюм, элдин баардыгынын сиздин оюң. Сиздин оюңуз ошондой болуп атат, бирок менин оюм андай эмес. Бул иш боюнча иштер жүрүп эле аткан, жанагындай 5 жылбы? 5 жыл эмес, эмнеге? 2019 башталып атпайбы? Эми 19 башталса, алардын алда мен дагы иштеген эмесмин, бирок алар өзүнүн жана сиз эгерде убагында келсеңиз, алар дагы ошо толук маалымат алат элеңиз дегеним ошо. Азыр мен толук маалымат алам. Мен толук маалымат алам. Анан мен 3-бөлүктү да чыгарам.
Анан ошол жака канча сом короду, бир мык канча сомго алынгандан бери анан эгерде максаттуу баягы базар баасынан өйдө болуп кетсе, максаттуу пайдаланылган болсо, анда эмне болот? Туура эле кылып атасыздар. Эгер ошондой болсо. Урматтуу көрүүчүлөр, үчүнчү бөлүк чыкпайт болчу. Үчүнчү бөлүктү акимдин орун басарынын сурануусу менен, айтуусу менен, түртүүсү менен биз чыгарабыз. Кайсыга? Бул ушу БСРдин курулушундагы финансы боюнча канча каражат эмнеге короду, бир мыкка канча короду мисалы. Көрөбүз. Сен мага кайрашты. Мен иштеп кой эми. Толук маалыматты мен айтып атпайм. Ошол эгер жана келип калсаң, же болбосо азыр деле айыл өкмөт бу балдар деле толук маалымат берет болуш керек. Берди, алдым мен. Өмүрбек алдыңбы? Бир кезде Өмүрбек азыр. Баарын алдым. Просто сиз эле улам эле сен кечиктиң деген сөзгө такып атасыз да. Сиз да түшүнүп атам, баягы маалыматты манипуляция кылып атасыз элге, түшүнүп атам мен. Маалыматты манипуляция кылган жок. Маалыматты чындыгында Өмүрбек, эгерде булар жанагы баары келгенде тартканда толук маалымат болмок, туурабы? Мынакей эмеден да келди. Толук маалымат алабыз элдер. Биз толук эч кандай канаттандыралуу жок, ала Элдин жактарда. Жок, анда Бишкектен келип туруп ал бөлгөн суммасын айтып бердимби? Монча миң 2 бөлгөн. Анда бул киши айтып атат да, 3-чү бөлүгүн бул акимдин айтымына жараша 3-чү бөлүк чыгарышка туура келип атат да. Силер эгер канаттандырбаса, жанагы отурган келгендер айтып бергени боюнча, сиздин сурооңуз болгондо ошол жерден алар жооп берет эле. Булар эч кандай суроо берген жок. Алар келди дагы өзүнүн маалыматын айтып берди. Мына баланчанчы жылы заявка түшкөн, баланчанчы жылы акча которулган деп, туурабы, Технадзор дайындалган, айыл өкмөтүнүн балансында момча акча которулган, момдай иштер жүргөн деп эле айтып берди. Туурабы? Урматтуу көрүүчүлөр, мен тактап коеюн. Сурооңуз болгондо анда дагы жооп бермек да. Урматтуу көрүүчүлөр, мен тактоо ирет айтып коеюн. Аким орун басары улам эле сен кечигип калдың деп атпайбы? 4 сөздүн экөөсүн ошону айтып атат да. Мен эмнеге кечигип калдым? Мен Ысык көл облусундагы Бостери айыл өкмөтүнө ошол жакта 15-19 контуру боюнча барганбыз. Мен бир күндө бир областан жетишип, 2-3 маселени бир күндө тартып, бир күндө чечип аракет кылып атам. Биз буга чейин ошол эле айыл өкмөткө канча мындай айтканда жарым күн убактыбыз коргонагачы күтүп. Ал жумуш ордо жок болсо, телефонду албай койгон керек болсо, мисалы кече балдар деле маалымат алыш үчүн барганда ал да жумуш ордо жок болгон. Анан туура. Биз кечигип калдык. Биздин кечигип калганыбыз деле сиз арада жүрүп мен эми тактап айтып менин кечигип калганым ушу БСРдин сиз дагы толук маалымат албай калганыңыздын себеби толук маалыматым бар менин, жетет. Анда мындай кылалык, менде дагы бир сунуш, Өмүрбек мырза дагы айтып атат, буну биз толук ала албай калдык, дагы бир эметели деп. Андай болсо, давайте дагы бир чогулалык. Бирок сиз азыр шартты коюңуз, кайсы күнгө канчага экенин. Мен ошого да макул болоюн. Мен ошол органдар менен жумушумда каякта болсо ар бир менен өздөрүнөн интервью алып алайынчы. Сиз бир чогултуп бергениңизди ушунча катуу милдет кылат экенсиз. Анткени эми бул милдет эмес. Милдет кылып атасыз. Жок, мен чогулттум, сен албай койдуң. Сиз бонус алгыңыз келбей атат да. Мен айтып атам, машинада бар. Биринчи машинада бар телефон алганга болбойт. Чыгарабыз деп сүйлөшкөнбүз. Экинчисин дагы нормальный кылып чыгарып берсеңиз. Нормальный эмнеге? Элдин көйгөйүсү. Эми убагында келбей калат. Азыркы мынакей кайра эле силердин бул жаштардын сөзү, анан кийин тиги айыл өкмөттүн сөзү болуп калат. Бирок дагы айыл өкмөт жокту акыры? Жок, акча бергендер, анын ичинде жанагы ким бар, тиги Технадзор бар. Анын сөзүн угушуңар керек эле. Кандай болгон? Подрядчик өзү келди. Ал подрядчиктен интервью алышыңар керек. Эмне десеңиз эми? Кандай болгон? Мен ошол эле Технадзор, уксаңыз, ошол эле Технадзор, ошол эле подрядчик, ошол эле башка органдар бардыгын бул жерге мындай айтканда алардан интервью алышымдын кажети жок. Неге дейсиз? Себеби жумуш бүткөн экен. Жок, жумуш бүткөн экен да. Жумуш бүтүптүр. Айыл өкмөт айтып атты, эртең бүрсү күнү болсо деле суу топтоп калса беребиз. Анда эмне маселе болуп атат? Эмнеге андан? Эмне маселе? Сиз менен алардан менин интервью алышым кажет жок. Дагы жолуп айтып.
Бул жерде айыл өкмөттүн иши болот. Менден интервью кажетпи ошол эми? Сиз наразы сиз элге айтып журналисттер ертишип келип мындай деп элге наразы болуп турбайсызбы? Мен наразы болгон себебим Бир тараптуу деген башкача. Сизде интервью албай айыл өкмөтүнө издебей койсоң ошол. Жок. Эгерде силер могуреки маалыматты мындай баарын тең чогултуп туруп анан чыгарсаңар, эл дагы туура түшүнмөк. Азыр эми бир тараптуу болуп калды, жалаң эле тиги айыл өкмөт күнөөлүү болуп калды да. Күнөөлүү эмес. Мен ойлойм, анын баары тең ошол жанагы иштин жүрүшүндө болгон. Убагында ошону контролдой турган органдар болгон. Туурабы? Технадзор айтыш керек эле. Биринчи куюп аткан деле деп. Ошонун баары тең акча жетишпегендиктен болду деп атат. Эми анын баары себептери бардыр. Туурабы? Ошолордун баарын толук чагылдырсаңар, анда туура болмок дейм да. Менин оюмча. Ошо сиз үчүнчү туура болушу үчүн такыр эле мен келбей койгом туурабы? Жок, андай деле эмес. Келгиле, чыгаргыла, бирок жанакындай кылып калыстык менен чыгарыш керек да. Кимде күнөө болсо. Эч ким жамандаган жок. Жок, жамандаганда эми жанагы биринчини мына булардын эле бир тараптуу Сабыркулович, мен айтып коеюн, мына камеранын астында жаңа айыл өкмөткө да айткам. Биздин Кызыл Аскер айылынын жаштары, элинин, биздин талап биздин көйгөйүбүз акимиятты келип базып алуу эмес, же акимдин орун басары сиздин ордуңуз талашуу, же айыл өкмөттүн ордун, же ошондой эле РУХ начальнигинин ордун талашуу алуу эмес. Бизге кереги да жок эч кимдин ордучу. Биздин талап просто ошол 5 жылдан бери бүтпөй аткан БСРди бүтүрүп бериңиздер. Ошондой эле мынакей БСР 2 жолу акча бөлүнөт. Азыр эр айдын лоток салынып келатат. Бул дагы бир убакта лоток салынып келатып токтоп калган 2 адамдын соттошуп иши менен 200дөй адамды четке түртүп туруп кое тургула силер. Мынакта 2 адам соттошот. Бизге ушулардыкы кызыктуу, ушулар бүтсүн деп туруп четтетип койгон дагы ошо менен бүтүп калган. Мына эми кайра лоток да салынып келет. Биз просто бул лотогубуз да ошентип токтоп калбасын. Мына БСРс да токтоп калып, эми келди. Айла жок биз. Мына Темирлан байке рахмат, биз башка каяка барабыз? Акимиятка келсек, эми биз сырттан угуп атабыз. Аким айтып отур, Кызыл Аскердин эли тажатты, бизди кайра келип өткөн жаштар такыр укпаган эме экен. Айыл өкмөт айтып отур, биздин айыл өкмөт эмебизге келип такыр тынчтык бербей атат. Иштегенибизге тоскоол кылып атышат деп. Эми биз тоскоол кылганда биз ызы чугулуп таш ыргытып, же бизге мондай кылып митинг кылган жокпуз, же биз бийликти базып алалы деген жокпуз. Просто биздин гана эмебизди кылып берип коюңуздар, болду. Биз кетменибизди көтөрүп, дыйканчы болуп сугарып жүрөрүз, өзүбүздүн окатыбыз. Ата бизде эч кандай эмебиз жок да. Өмүрбек мырза, ошонун баарын тең мен баягы биринчи силер келгенде да айттым. Өмүрбек мырза, буга чейин эле келип аттыңар эле, суу боюнча келдиңер. Биз дагы бардык, силерде чогулуш өткөрдүк. Бул маселени көтөргөнсүңөр. Ал жерден дагы аким өзү жооп берген, кандай болгонун баарын тең туурабы, Бул маселенин баарын тең эле мындай сүйлөшүү жолу менен чечип аткандык беле. Анан кийин эми макул бул Сокол медиадан алып келип тарттырдыңар тигүү деп. Эми анын баарына тең эле биз эметкен жокпуз да, мисалы тарттырбагыла же болбосо силерди келбегиле деп сиз айтып атасызбы, аким мынтип айтып атыптыр, тигинтип айтып атыптыр деп. Анан эми акимдин азыр көзү жок, андай айтышты эле туура эмес деп ойлойм да. Азыр бир сөзүңүзгө аралжы. Биз буну чакырган себебибиз биз келгенде акимге жолукканда, аким биздин көзүбүзчө айыл өкмөткө, ошондой эле РУХ начальнигине биздин көзүбүзчө тапшырма берген. Ушулардын барып жанагы арыгын казып бүтүрүп бергиле деп. Бүгүнкү күндө мына чала өлгөн жыландай болуп жарымы казылып, жарымы жатат. Биз ошонун себебинен булар акимдин да тилин укпай турбай, албай турбай, анда жогору жакка кайрылалы деп анан чыгышка туура келди да бизде. Эмнеге анан жанагы арыкты тарттырбай ошо БСРди тарттырып биринчи? Буюрса ал арыкты да тарттырабыз, Кудай буюрса. Эми иштер жүрүп атат. Жана силер айттыңар, ошол боюнча маалымат. Урматтуу аким орунбасары, мындай деп. Мен аягына чыгарып коеюн. Бирөө айтып турсаң, силер айттыңар, ошону жанагы лоток боюнча дагы маселе болуп атат дегенде, өзүңөрдүн көзүңөрчө мен УОСтон сурадым. Канча айда бүтөт ал? Кандай жүрүп атат? Иштер дедим эле, ал айтты го, 2 айдын ичинде Кудай буйрса бүтөт деп. Бизге 2 ай мурун дагы айткан. Иш жүрүп атат да. Эми ошону телевидение менен эле баягы мынтип тарттыра бербестен, мага деле келип ошону сурасаңар, же болбосо жанакындай маселелерди ордунан барып мени чакырсаңар, мен деле барып качкан жокпуз. Сиздин үстүңүздө эгерде мындай кылса эле, телевидение келгенде эле алар иштеп эле 1 айдын ичинде бүтүрүп коет деген эме жок да. Гарантия же болбосо бир мындай эме жок да, ага деле
туурабы, гарантия жок да. Ким билет эми ал Бирок жылыш бар. жылыш болуп атат. Эми ошону да айтып койгула да мына. Телевидение келгенден бери жылыш бар. Жок, эми андан эмес, телевидение эмес, эми мурда деле иш болуп атпады беле. Мынакей ал лоток жастан бери башталып эле иш жүрүп атат го, туурабы? Канчасын коюп койду мына Ылдыйтадан Азыр лоток боюнча дагы лоток боюнча дагы эметкиле, көргүлө. Сизге мен жана айтпадымбы? Мына иштер жүрүп. Мен сизге жана айтпадымбы? Биздин келбей койгонубуз сиз үчүн жакшы болмок депчи. Сиз жок дедиңиз да. Эмнеге? Биздин такыр эле ушул маселени биз көтөрбөй койгонубуз сиз үчүн жакшы болмок десем, жок, андай эмес деп менин сөзүм туура эмес дедиңиз да. Азыр аны көрүп аласыз. Анан бирок сиз азыр айтып атасыз, эми буларды деле чакырбай эле үстү эле сүйлөшүп деле бүтүрсөк азыр улан депчи. Ошол сөзүңүздү тастап. Улан эмени жаап койчу тиги малый залды. Анан мен балким ушул сиздердин көзөмөлдүүдүн жоктугунан улам айлөкмөтүбүз ушинтип иштебейт. Кандайча эми Балким сиз күнөөлүүсүз. Жок, эми аны мен күнөөлүү болсом дагы териштирели. Күнөөлүү болсо болгондурмун. Мен аны деле Көзөмөлдүн жоктугунан деген. көзөмөл эми көзөмөлдү чындыгында сурап атабыз. Анан ар бир айыл өкмөттүн жанына барып кандай иш жүрүп атат деп Бул чоң иш да. сураган жокпуз. Чоң иш эми бизде 10 айыл өкмөт бар. Анан мындай иштер ал тиги Ибраимский айыл өкмөттө эле эмес, башка жерлерде да жумуштар жүрүп атат. Ошо сиздерде ошо жетекчилик кызматка ошончо нагрузканы көтөрөт деп койду да. Ооба, иштеп атабыз. Эми мына Өмүрбек мырза деле айтсын, эгер булардын бир талабын же болбосо бир мындай суроосун аткарбай койсок, анда өзү айтсын. Бияктан дагы алып коюңуз. Жок, туура. Маалымат. Биздин талаптарды Сиз жооп берсеңиз мындай. Жок, Өмүрбек айтып койчу. Жок, айтты бул жетишер Жок, эле айтты. дагы деле айтсын. Сен ошондой суроо Бурбай берип атасыз. Бурбай отсоңуз Жок, туура да, эми азыр Өмүрбекти эмнеге сен эле бере беришиң керек? Өмүрбек, сен да жооп берип койчу ошол боюнча. туура биздин талабыбызды аким, замаким эме кылып атат, угуп атат, аракет кылып атат, ошол нерсени кылган. Бирок сиздердин астыңыздарда сиздерге баш ийген эмелер кылбай атпайбы? Бүгүнкү күндө жанакы эле арык мисал чалып өлгөн жыландай болуп жатат. Мен бул суроону эмнеге берип атам? Сиз айрыкмыт иштеп атат деп атасыз. Айрыкты айтпадыкпы эми. Ал боюнча баягы жазында биз барып чогулуш кылганда иштер жүрүп аткан. Бирок ал мен бүттү экен деп ойлогом чындыгында. Бүттү элек болсо баягы келгенде деле айтсаңар болмок мынакей жаштар. Ал жөнүндө Сиз ойлогом деп атасыз, көзөмөл кылганбы? Жок, аны айткан жоксуңар да, туурабы, Силер суу боюнча эле келдиңер. Бирок жанакы сен Өмүрбек эсиңдеби? Өзүң айттың мынакей видеоны көрсөтүп бизге моундай аз суу келип атат деп. Ошондо сразу эле мен звонить этип, бер жагын баарын жаптырып бердимби? Айыл өкмөт жаптыбы ошонун баарын, туурабы? Кайсы жак? Жок, биз тиги Калиновкадан келаткан сууларды тиги алып коюп атышат дегенде айыл өкмөткө мен звонить этип алар жаап берди. Жарымын жабышты, жарым. Эми все равно жаптыбы, реакция болду. Жарым. Эми ошондой иштерди кылып атабыз да. Эгерде мен чындыгында жетише алган жокмун, аны дагы бир чалсаң, мисалы жарымын жапты Санбек Саркулович, ошонун дагы жарымын жаптырып бериңиз десең, мен ошондой кылат элем. Бирок айттым мен, сенин көзүңчө жаап бер. Ошолордун баары тең бияка дагы келсин деп. Эми ал мындай да, эми суу талаш чындыгында жаздан бери суу талаш болуп келатат, туурабы? Азыр Өмүрбек мырза жанакындай алмаштыруу жолу менен эме сугарып атабыз, 3 күн тияга алып, кошой алып, 3 күн бул жагына которуштуруу жолу менен бул сугаттын маселесин чечип атабызбы? Айыл өкмөттүн ишмердүүлүгүнө баа бересизби? Айыл өкмөттүн ишмердүүлүгүнө баа бересизби? Эми ага биз баа берген. Баа берип, эми бааны мен баланча деп айта албайм, бирок иштеп атат, колунан келишинче аткарып атат. Ошо, мен тактап көрөйүн деп элеңизби сизчи? Канча күндөн кийин болот? Жок, мен аны жанакы ал берген интервьюсун уккан жокмун да. Мен биякта жакшы иштеп атат деген же жаман иштеди деген. Жок, жакшы жаман деп деле айта албайм, аны орто зарбы? Жок, эми иши башка мисалы БСРден башка дагы жумуштар көп да. Ошолорду аткарып эле атат, жумуштарын кылып атат, иштеп атышат. Жок, жакшы деп дагы жаман деп да айта албайм. Темирлан мырза, мен айтып атпаймынбы? Аны Айыл өкмөт жакшы иштеш керек. Жакшы. Бизде чынбы? Баары эле жаман иштейин деп барган жок да. Жакшы иштеш керек, орто зар болбойт эч качан. Эт менен челдин ортосунда болбойт, мүмкүн эмес. Эми ал биздин эле антип иштебей эле коюш керек да. Неманы сен иштебей эле коюш керек го деп айтып атасың. Жок, эт менен челдин ортосунда орто зар, убакыт көрсөтүп, мындай айлык алып жүргөнгө болбойт. Темирлан мырза, жок, андай баа бериште. Айыл өкмөт тууганыңызбы?
Жок, тууганым деле эмес. Мен өзүм Мынча коргодуңуз? Жок, коргогон жокмун. Эме болгондой айтып атам. Темирлан, сен мага провокациялык суроолорду бербе. Тууганым эмес, мен өзүм башка райондон келгем. Бул райондук эмесмин. Жок дегенде карайлычы, макул тактайлы ушунун ол жөнүндө бир баягы. Мен эмнеге такташым керек? Мен иштешип аткандан кийин билем ким кандай иштеп атканын. Жакшы иштесе анда эл майга чоңдоп келбейт болчу. Эми ал башка райондордо, башка айыл өкмөттөрдөн деле элдер келип атат азыр. Суу маселеси күндө мен бул жерде бир 50-40 кишини кабыл алып атам. Анан баары эле жаман иштеп атат деп мен айта албайм. Анткени маселе ошондой болуп атат. Кырдаал ошондой болуп атат. Сугат маселеси азыр өтө орчундуу маселе болуп турат да. Ошондуктан элдер келип атат. Андан башка дагы толтура маселелер бар да, айыл өкмөтү аткара турганчы. Бир эле сугат суу эмес, ичкен суу бар, социалдык маселелер бар. Ошолордун баарын тең бир жагын сиз айткандай жаман аткарып атса, бир жагын жакшы аткарып аткандар бар айыл өкмөттөрдү. Мен бир алынышы менен эле бул жаман иштеп атат деп айта албайм. А өзүңүздүн ишиңизге кандай баа бересиз? Эми мен өзүмдүн ишимди мен баа бербейин. Мына бул жаштар берсин, эл берсин. Мына 1 жыл болду иштегениме. Баа беришет го деп ойлойм. Түшүнүктүү, рахмат. Келип тур.